Жакынкы күндөрү Кыргызстанда күйүүчү майга болгон баалар 8-9 сомго кымбатташы мүмкүн. Бул тууралуу Өнөр трейдерлер ассоциациясы коңгуроо кылды. Алардын айтымына караганда, Россияда мунай өндүргөн 2 завод ишин токтоткон, ал эми алардын атаандаштары саткан күйүүчү май сентябрь айына караганда 100 долларга кымбат болууда. Күйүүчү май ташкандардын айтымында бүгүнкү күндө өлкөдө бензиндин 1 литри өздүк наркынан 9 сомго арзан сатылууда. Өкмөттүн товардын баасы мындан ары да жогорулатпай кармап туруу аракети болсо, өлкөдө май коюучу жайлардын иштебей калышына алып келип жатат дешет. Учурда аймактарда 41 майда АЗС жабылганы белгилүү болду. Аларда күйүүчү майдын жок болушуна дарса болот да, анткени мына Кыргызстан боюнча ири компаниялар баягы майда дүңдү бүгүнкүндө сатууларын токтотту. Алар өздөрүнүн баягы станциялардын баарын толук менен камсыз кылганга аракеттенип атышат бүгүнкүндө. Ошондой майда компаниялар бүгүнкүндө жабылышына алып келиши мүмкүн. Нефте трейдерлер ассоциациясы жыл аягына чейин бааны көтөрбөй кармап турууга салык системасына өзгөртүүлөрдү киргизүү гана жардам бере аларын айтып, министрлер кабинетине сентябрда кайрылышкан. Алар акциз салыгынын үстөгүн убактылуу төмөндөтүп жана дизель майын импорттоодо кошумча нарк салыгынан бошотууну сунушташууда. Болбосо май коюучу жайлар жабылып, бензин дароо 9 сомго кымбаттап кетиши мүмкүн экен. Өкмөт тарабынан бизге жардам керек болуп атат. Эгерде ошолорду азайтса, анда биз ушуну бензиндин баасынын жогорулашын дагы мындай кармап калууга мүмкүнчүлүк бар деп атабыз. НДС боюнча болсо, НДС боюнча бүгүнкү күндө 4,8 тиен да 1 литрине. Ошону алар бүгүнкү күндө ошо кыталга жараша дагы төмөндөтсө, ушул баага 1 литрине чейин төмөндөтүүгө мүмкүнчүлүк бар. Учурда акциздик салык бензиндин 1 тоннасына 10,000 сомго чейин болсо, дизелдин тоннасына 2,000 сомго чейин коюлган. Бирок министрлер кабинети ушул суммага чейин өйдө төмөн кылып турууга укуктуу. Учурда 1 тонна бензин үчүн акциз салыгы 5,000 сом. Мындан дагы төмөндөйбү, азырынча өкмөт бир чечимге келе элек. Алар изилдөө иштерин жүргүзүп жатышыптыр. Биз дагы унутпаш керек, бул деген бюджеттин түшкөн каражаттарга таасир этиши мүмкүн. Ошондуктан биз азыр ошол бүт сунуштарды карап, бүт ошол жана аргументтерди карап туруп, Орусия Федерациясында кандай болуп атат, ошол баалар кандай баада берилип жатат жана келечекте кандай баадан берилет дегенди анализдеп туруп чечим кабыл алыш керек. Нефте трейдерлер айткан сунушка министрлер кабинети макул болбосо, күйүүчү майдын баасын жыл аягына чейин акырындык менен жогорулатуу үчүн план да түзүлгөн. Ага ылайык, октябрда 1,5 сомго, ноябрда 4, ал эми декабрда 2,5 сомго жогорулатышы мүмкүн. Мындай көрүнүш башка азык түлүктөргө болгон баанын кымбатташына да алып келери турган иш. Буга коомчулук тынчсызданып турат. Мындан улам эки тарап ири отуруп түз кеңешип бир чечимге келиши керек дешет адистер. Баа өсүп аткан кезинде анан дагы ушул КСМ аркылуу баа өссө, бул деген бир өзүнчө кыйынчылыкты жаратып коет го деген эле ойдомун да. Ошон үчүн бул нефти трейдерлердин мисалы жанагы суранычтарын мындай четке какпай бир отуруп ошону карап эсеп учеттор жүргүзүп кандай немеге чейин төмөндөтө алабыз, кайсы жерден чек болуш керек деп, эгерде ошондой бир сүйлөшүү жүрүп анан бир компромисске келбесе, мен ойлойм бир жактуулуу бир тараптуулуу боло берсе бул кыйынчылыкка өтө бир алып келиши мүмкүн деген эле кеп да. Салык кызматынын маалыматына караганда, ЕАЭП өлкөлөрүнөн келген күйүүчү майга болгон акциз салыгынан 9 ай ичинде 3 миллиард сомдон ашык каражат түшкөн. Өткөн жылы болсо 8 миллиардга жакын каражат чогулган. Ал эми кошумча нарк салыгынан 4 миллиард сомго жакын топтолот. Мындай ири сумма республикалык бюджетке таасир эткендиктен, министрлер кабинети нефте трейдерлер ассоциациясы айткан сунушка макулдук бербей да коюшу мүмкүн дешет айрым экономисттер. Рахат Жаныбекова, Адилет Чокоев, НТС.